Ассалому алейкум, достор. Сатууга, достор, мына ушул 2 жаштагы өспүрүм чыгат. Азыр маалыматын беребиз, достор. Бул аргын жылкы, дончак менен, достор, Чүйдүн жылкысына аргын экен. Энеси Чүйдүн жылкысы, атасы дончак экен, достор. Үйрөнө элек, достор, минги боло элек. Жаныбар бир аз корсураак азыр, достор. Бою 1,55 сантиметр экен. Карагыла, белинин узундуктары аябай узун. Жылкы азыр арыгыраак эти. Тур. Аркаларында көргүлө, буттары, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жакшы, достор, өспүрүмдүн. Ону буюрса, мына үйрөтүш керек, миниш керек. Алды жактары, көкүрөктөрүнө көргүлө. Жылкынын төрт казыгына буюрса жооп. Баасы 220 000, достор. Бишкекте турат. Фрунзе совхоз экен, достор, адреси. Бишкек, Фрунзе совхоздо турат. Ушул адрестиге келип көрүп, телефондор аркылуу байланышкыла, доставкалар бүтүн Кыргызстан, коңшу өлкө, баардык жактарга болот буюрса. Калган маалыматтар үчүн, достор, телефондорду калтырабыз буюрса, байланышка чыга бересиңер. Кимге жаккан болсо, мына ушул. Бул сатууга кунан ушул болду. Баасы айтылды, 220 000, достор. Мына срочный баа. Карагыла, аябай сонун жылкынын узундуктары, каны дагы жакшы, дончак менен Чүйдүн безинин аргыны бар, достор. Күлүк дагы, тез дагы, резвый дагы экен. Мына, машалла.